Ай, Көл Манас урпагы, силер элди күрөө койдуңар. Аталар мурас калтырган жерди күрөө койдуңар. Кандын көбүн төгүшкөн, каректей сактап келишкен төрдү күрөө койдуңар. Урпакка мурас ашырган, улуунун сөөгүн жашырган көрдү күрөө койдуңар. Карыз алган акчага каракчы гана чоңдор болдуңар. 30 жыл тынбай жедиңер, оппоктор гана, качан тойдуңар? Оюлуп түшкүр чириктер, окшошуп анан алып жедиңер. 30-40ың биригип, топтошуп алып жедиңер. Экиден үчтөн ырсаңдап, достошуп алып жедиңер. Анан бири бириңерге шылташып, мен тазамын дедиңер. Силер кыргызмын десең, шегим бар, менимче кылымдыга бузук тегиңер. Жалмагандан чарчабас жаагыңар гана, о сыңгырлар. Башкага тийбей кесилип, башыңды жутуп тыңгырлар. Ким ишенет силерге, киши болбой кургурлар? Кечээкиң Абдыкерим Сыдыков, эрдин каны ургурлар. Абдырахманов Жусуптай шердин каны ургурлар. Теңир тоонуң айланбай тентип, бир ганаң өлгүр кузгундар. Каныбызга муң салып зилдеттиңер, а бетсиздер. Кайран элдин кадырын кирдеттиңер, а бетсиздер. Ичибизге муң кылып зилдеттиңер, э бетсиздер. Ишенимин кыргыздын кирдеттиңер, э бетсиздер. Парламент деп жыйылган, азыр топко калдык ишенбей. Парага көзү жайнаган сотко калдык ишенбей. Агып кирген арам пул, агып чыккан арам пул, поско калдык ишенбей. Элдин башын талаган, эки башка караган, э бүгүн доско калдык ишенбей. Эсиңер бардаң этек жаап, оңолсоңор жарашпак. Кечээки 90 эрдин ордуна же 90уңар ак кепин оронсоңор жарашпак. Өлкөнүн атын булгабай, өксүкүң элди чулгабай, жоголсоңор жарашпак. Атылган балдар ордуна 60ың ак кепин оронсоңор жарашмак. Же жыйганыңарды жыйынып, жыр таңдабай өлкөдөн, э тезирээк жоголсоңор жарашмак. Алыстап гана сиңдиң асманга, арман күн, Айкөл Манас ураны. Ач баладай ыйладың ата журттун оюбалы. Ар кимдин тийсин өзүнөн, атпайга тийбей зыяны. Аз аздап сууп баратат асыл элдин кыялы. Агайын чөксө жөрмөлөп, акмактын бети өңдөнөт тигинден ак үйдүн калың дубалын. Көрүнбөй гана сиңдиң асманга, бир кезги көк жал Манас ураны. Көп жаштардын аз аздан көмүлүп баратан кыялы. Көз жаштан коркпос иттердин көзүнөн гана чыксын убалы. Көрүнсүн кара башына, көп элге гана тийбей зыяны. Көпчүлүк чөксө жөргөлөп, көктөрдүн бети өңдөнөт тигинде көк үйдүн калың дубалын.